Ой, айланайын улутум. Ушу канча президент болду, канча президент болду. Бирөөсү да алдын ала, 25 жыл алдын ала максат койгон эмес улутумачы. Бул ажобуз алдын ала 25 жылга максат коюп атат. 50-жылга 50 мамлекеттин ичине киребиз өнүккөн депчи. Анан жанагы көрө албай эле эмне болуп атабыз, билбейм, бири бирибизди көрө албайбызбы же эмне, жанагы ведро с раками деген чынбызбы? Эми 35 жылдын ичиндечи, независимость алгандан беричи, кыргыз элим ушундай тапталды, то что өнүккөнгө даярбыз да. Мен мына 99-жылы миграция, сегизинчи классты бүтпөй кеткем. Бүгүнкү күндө 40ка чыгып атам. Жетет, эй, өнүгөлүчү. Анан бири бирибиздин эмгектерибизди жегенди токтотолу. Мындай карапайым элинин тер менен иштеген эмгегин жеп жутканды токтотолу. Тээ 90-жылы кыргыз элитам келишимди жокко чыгарып, алдыга максат коюп, ынтымакка келсек, өтө бат өнүгөбүз. Уулуңар.